Өлкөнүн тынчтыгы, туруктулугу барынан бийик. Азыр ар кандай митингдерди уюштуруу мезгил эмес. Алмазбек Атамбаевдин тарапташтары өткөргүсү келген митинг шайлоонун алдындагы саясий туруктулукту чайпалтып коюшу мүмкүн дейт талдоочулар. Эгер өлкөдө саясий туруксуздук орун алса, биринчи кезекте экономикага терс таасирин тийгизери бышык. Жогорку кеңешке шайлоолордун даярдыгы жүрүп аткан учурда мына ушул сыяктуу саясий өңүттөгү бир топ маселе турганда эми кайрадан ушул элди көчөгө чыгарып митинг кылгандын өзү бүгүнкү күндөгү биздин мыйзамдарга дагы анан Кудайга дагы жакпай турган иш ко деп ойлойм. Элдин баары эми көз ачылды. Баягы эл жок бүгүнкү күндө дүрбөтүп эле давай көчөгө чыккыла деп бир аз тыйын тыпыр берип алдагы мезгил өттү го дейм да. Ошондуктан бардык нерсе мыйзам тарабынан, мыйзам аркылуу чечилиш керек. Алмазбек Атамбаевдин мыйзамга баш ийбегендиги башаламандыкка алып барган. 2 жыл мурдагы Койташ окуясы тилекке каршы адам өлүмү менен аяктаган. Коомдук ишмерлер Атамбаев бийликке келгенге чейин эле чоң ишканаларды өзүнө каратып, көптөгөн катыларды кетиргенин белгилешет. Акаевтер менен сүйлөшүп алып, анан 6 эң чоң завод фабрикаларды колго алган. Ит арзан сатып алган. Бүт барын талкалаган. Ал жактагы ошол совет доорунда деле укмуш станоктор болгондо. Ошолордун баардыгын ошо Кытайга, Иранга, башка Турцияга саткан да булар. А кумтордо бул алмастагы ушунчалык чоң күнөлүү. Себеби дегенде эсимде жок, ошол 7-нчи жылы, 8-нчи жылы дагы бир 200 канча гектар жерди кумтор оперейтинг компанияга бердик, алар изилдей берсин, алтын ала берсин деп анан кийин чечим чыгарып койгонда. Серепчилер ал бийликке келгенден кийин коңшу өлкөлөр менен мамиле сууп, чек аралар жабылганын айтышат. Өлкөнү башкарып турган кезде тышкы карыз өсүп, экономикалык абал начарлап кеткен. Тоодон чанага отуруп алып ылдыйды карай түшкөн сыяктуу эле 6 жыл мындай бир жакшы башкаруу болгон жок да Кыргызстандачы. Мынакей сырткы саясатта Казакстандын мурунку президенти эл башчысына айткан сын пикири боюнча Кыргызстанда бир канча жолу Кыргызстандын Казакстандын чек арасы жабылып жүздөгөн миңдеген машинелер турду го өтө албай. Мына мен 2-3 жолу көрдүм ошонучу. Анан ошонун бардыгы эле мынакей элге тартуулаган түйшүктөн. Алмазбек Шаршеновичтин учурунда сырткы карыз мурдакыга салыштырмалуу 2 эсе. Кээ бир учурларда айрым карыздар 3 эсе өстү да. Анын баарын эми кийинки муун төлөйт да. Эгемендик алгандан бери сырттан грант, донордук жардам ала берип, өлкөнүн карызы 4 миллиард доллардан ашты. Өлкөнүн аласасы дал ушул Атамбаевдин учурунда көбөйдү дейт серепчилер. Азыр митингтин эмес, ошол карыздардан кутулуу мезгили. Андыктан жарандарда митинг пикеттерден тажаганын айтышууда. Айпери Саматкызы, Эсентура Быкеев, Алатоо 24.